رمضان يا رمضان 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Райымды, мерімді ұлы Аллах Тааланың ісімен баштап, жаратқанға мақтауларды айтып, пайғамбарымыз Мұхаммад алейхиссаламға саламды жолдаған соң, барыңыздарға Құдай Тааланың тыныштығы, берекесі, амандығы болсын. Бүгінгі көрүүбүздө сіздер менен майыққа тұрған темабыз дуа жөнүндө болмокчу. Дуа дегенде мақсат бул Құдай Таалага жалбаруу, Құдай Тааладан жардам суроо, иши кылсак Құдай Таалага кайрылуу. Кур'ан-ы Каримде Аллах Таала айткандай: "Астагфиру билля удуини астажиб лакум", дуалла, мен силердин дуаңарга жооп беремин деп айткан экен. Бүгүн анда эмесе биздин эфирибизге Кыргызстан Ислам университетинин бүтүрүүчүсү, Ош шаарындагы Борбордук имам Бухари мечитинин имамы Нурматов Хадис агайыбыз биздин эфирге кош келдиңиз. Анда эмесе Хадис агай дуа жөнүндө кеп кыла берсеңиз. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Thumme ma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuh. Жоғарыда өзіңіз айтқандай, белгілеп өткендей, Аллаху Субхану ва Тааля ошол Гафир сүрөсүнүн 60 аятында айтат: "Удууни астажиб лакум", мага дуа кылгыла, мени чакыргыла, менден жардам сурагыла. Астажиб лакум, мен жооп берем деп убада берип атат. Кээде инсан доо менен дуале кылабыз, же дуабыздын жыйынтыгы жок, дуабыз кабыл болбой атат деп ушинтип даттанып калган бир туугандарыбызды көрүп калабыз. Деги эле ушул дуада мындай бир шарттар барбы? Ооба, дуанын негизги ушул шарттары барбы? Алар кабыл болгондой бир себеп боло турган, бир өлгө боло турган маселелер барбы деп ойлошот. Ооба, албетте дуаны ошол сурап коюу менен чектелбестен төмөнкү шарттарына да көңүл бурушубуз керек болот. Мына эң биринчи кезекте дуага кол ачаарда аалымдарыбыз айтат: "Ифтитаху дуа би хамдиллахи ва сана алейхи ва салату ва саламу аля расулиллахи саллаллаху алейхи ва саллям". Дуа кылардан мурда, дуаны баштаардан мурда биринчи кезекте Аллага мактоолорду, пайгамбарыбызга салам салаваттарды айтышыбыз керек экен. Себеби марфу хадисте келет. Умар радиаллаху таала анху айтат: "Инна дуа мавкуфун бейне самаи вал ард". Силердин кылган дуаңар асман менен жердин ортосунда кармалып турат дейт. Ал кандай дуа болсун? Ибадат үчүн кылган дуа, бул дүйнө үчүн кылган дуа, балким ахирет үчүн кылган дуа, айырмасы жок, асман менен жердин ортосунда кармалып турат дейт. Хатта тусалли аля набийика саллаллаху алейхи ва саллям, качан гана пайгамбарыңа салам салават айткандан кийин дуа кабыл болот дейт да. Аалымдарыбыз айтат, ошондо дуаны баш тарабына кошуш керекпи? Ушул хадисти түшүндүргөн аалымдар айтат, же аягына кошуш керекпи? Эмне кылыш керек десе, көпчүлүк бөлүгү айтат, башына деле кошуп кое бер, пайгамбарыбызга болгон салаватты, анан аягына да кошуп кое бер. Ошо эки салаваттын ортосунда дуа иншаллах таала сөзсүз кабыл болот деп айтат. Мындан сырткары дуада дагы бир көңүл бура турган нерсе рофул ядейни, колду көтөрүү. Себеби бул баягы бечаралыктын, мындай бир байкуштуктун, мындай бир кичипейликтин, кулдуктун белгиси болгондуктан, мындай бир жалдырагандай түр көрсөткөндүктөн, мына ушундай кейипте дуа кылган болсок, ошол дуабыздын кабыл болушу жакын экен да. Ошондой эле дагы бир дуада көңүл бура турган нерсе адаму тараддут дейт, жанагы үмүтсүз болуу. Жогоруда айтпадыкпы? Экиленүү, кабыл болобу экен, болбой экен, кандай болор экен деп ушундай бир ойлорго барбы? Ошол дуам кабыл болот деп толук кандуу ишениши керек экен да. Пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат: "Удуаллаха ва антум муқинун бил ижаба". Ошол дуа кылганда, Аллага дуа кылганда толук ишеним менен дуа кылгыла. Силер билгиле дейт пайгамбарыбыз алейхиссалам, жанагы гафил болгон жүрөктөн, ошондой эле көңүлсүз кылынган дуаны Алла таала кабыл кылбайт деп айтып атат да. Ошондуктан дуада ушул сөзсүз кабыл болот деген бекем ишеним керек экен. Мындан сырткары ошол дуабыз кабыл болсун десек, дуалар кабыл боло турган убакыттарды издешибиз керек, ошолорго көңүл бурушубуз керек, ошол усуларды пайдаланып калышыбыз керек болот. Мындан сырткары дагы дуабыз кабыл болсун десек, анда жеген тамагыбызга, жеген оокатыбызга сөзсүз адалдыгына көңүл бурушубуз керек болот. Анткени ошол алкымдан өткөн бир жутум же бир кесим арам тамак
дуаны кабыл болушун тосуп коюшу толук мүмкүн экен да. Анда эмесе ушуга катар улайлы дуа кылуунун шарттарына, негизги нерселерине токтолдук. Эми албетте өзүңүз билгендей, дуа кылуунун бир Аллах Таала Кур'ан-ы Каримде айткандай, же болбосо ушул пайгамбар алейхиссалам хадисинде келгендей эле шариятыбыздын жалпы айтылган негизинде атайында убакыттар бар эмеспи? Убакыттын атайын убакыттары бар. Кайсыл учурларда дуа кылып калыш керек? Ушул боюнча дагы токтолсо кетсеңиз. Жакшы болот. Жогоруда да айттык, ошол дуабыз кабыл болсун десек, атайын Кудай Таала белгилеп өлчөп берген убакыттар бар. Ошол учурларда дуа кылыш керек дейт. Мына эң эле биринчиси бул көпчүлүгүнө маалым, бул дуа фи жауфил лайли, түндүн 3/1 бөлүгүндө, түнүн ичинде, түн ичинде кылынган дуаны Алла Таалам кабыл кылат. Ошол хадистерде белгилүү болгондой, Алла Тааланын рахматы дүйнө асманына келет. Жараткан Алла Таалам бенделерине кайрылып, ким дуа кылат экен, мен дуасын кабыл кылайын. Ким менден кечирим сурайт экен, истигфар айтат экен, мен күнөөлөрүн кечирейин. Жана дагы ким менден эмне сурайт экен, ошол сураганын берейин деп имам Бухаридин чыгарган хадисте келет. Бул ошол түндүн 3/1 бөлүгүндө, көбүнчө муну биз тахажжуд маалы деп айтып жүрөбүз. Тахажжуд маалында кылынган дуалар. Же болбосо баамдат намазына азан айтылгансыздан мурда биз азыркы мына орозо учурунда турабыз да. Ооз жабардан бир жок дегенде бир жарым саат, 1 саат мурда убакытта. Бул бардык мезгилдерде ушундай. Себеби мындайда Алла Таала ошол пендеси аракет кылып, ордуна ширин уйкусун, таттуу уйкусун бузуп, анан кийин Алла үчүн дарат алып, анан кийин жаратканга жалбаса, аны кургул кайтарбайт экен да. Ошондуктан түнкү учурдагы дуалар кабыл болот экен. Ошондой эле мына орозодо турабыз, Кудай Таалам жеткирген экен, ушул орозо учурунда айрыкча ифтар маалы деп коет, ачар учурундагы дуа дагы кабыл болот. Бул боюнча пайгамбарыбыз алейхиссалам имам Тирмизи чыгарган хадисте мынтип айтат: "Саласатун ла тураду да'ватухум", 3 дуа кайтаруусуз кабыл болот дейт. Бул биринчиси ал-имамул адил, адилеттүү падышанын дуасы, адилеттүү жетекчинин дуасы, ошондой эле вассайми хина юфтур, жанагы ооз ачар убактагы дуасы, анан да'ватул мазлум дейт, жанагы зулум чеккен адам дуасы. Бул 3 дуа кайтаруусуз кабыл болот дейт. Бу жерде ошол өзгөчө токтоло турганыбыз, орозо ичинде тургандан кийин ифтар учурунда дуага көңүл бурбай атабыз. Тилекке каршы көбүнчө саатты карап эле канча калды улам эле сурап, анан башка сөздөр менен алектенип, саясатка кирип кетип, ооз ачарга баргандан кийин жок таксырым. Ошол ооз ачар учурунда жок дегенде бир кеминде 10 мүнөт, 15 мүнөт отур, сура, бүт дартыңды жаратканга айт, бүт сурай турганың Кудайдан сура, сен дуа кабыл болот турган учурдасың. Себеби керели кечке кезертип жүргөнүң Алла үчүн болду. Керели кечке сактанып жүргөнүң Алла үчүн болду. Ошол учурда сенин кандай тилегиң бар, айт, мен кабыл кылайын деп турган бир убакта гафилетте калып кайдыгер болуп башка нерсе менен алектенгенибиз бул туура эмес нерсе да. Эми бул мындайча айтканда, жөнөкөй сөз менен айтканда ушундай эле нерсе болуп калат. Атайын бир чоң жетекчи бизди мына убакытка кел, кабыл алайын, бүгүн сени прием кылайын. Кандай дарттарың болсо ошол жерде сүйлөшөйүн деп мен мисал катары айтып атабыз. Ошентсе анан биз ошол убактарды барбай эле, анан кийин биз эч жазылбай эле, өчүрткө турбай эле барбасак, бизди мисалы кээде кабыл деле албайт ал жетекчилер мисалы. Өчүрт болуп калышы мүмкүн, башка болуп калышы мүмкүн. Ушул сыяктуу эле атайын эми бир окшоштук бир эми албетте Алла Таалам бул нерсеге түзмө-түз окшоштурбайбыз. Бир мисал катары гана айтып атабыз. Ушундай атайын Кудай Тааланын өзүнүн рахматын жайып, түндүн акыркы 3/1 бөлүгүндө дуа кылып калгыла деп атса, анан кийин ушул ооз ачар убакытта деп атса, же болбосо жума күнгө бир убакытты койгонбуз деген азан коматтардын иши кылса, мындай изилдеген адам үчүн убакыт тапса болот да, ошол убактарда дуа кылганга биз аракет кылышыбыз керек экен да, анда сөзсүз иншалла. Буга кошумча да айта турган болсок, белгилүү болгондой, жума күнү бир убакыт жашырылган дуалар кабыл боло турган. Кайсы бир пендеси, Алланын пендеси аракет кылып издене турган болсо, бул учурда дагы дуа кабыл болот. Кандай гана дуа кылган болсо, жанагы дуа кабыл болгон учурга дал келип калган болсо, ал дуа сөзсүз кабыл болот. Ошондой эле сажда учурундагы дуа кабыл болот. Себеби пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат, пендени жаратканга эң жакын болгон сажда. Фактир дуа, ошол учурда дуаны көбүрөөк кылгыла деп айтып атат да. Ошол эң кереметтүү болгон, эң ардактуу болгон жерин жерге тийгизип, Кудайга чөгөлөп, Кудайга сажда кылып, ошол жерде саждада дуа кылган болсо, Кудай Таалам ошондо куру кол кайтара көрбөйт экен. Мына сыткарда кимдердин дуасы кабыл болот деген
суроо келе турган болсо, бул жерде жогоруда хадисте дагы учкай айтып өттүк, мазлум, зулум чеккен адам, жапа чеккен адамдын дуасы сөзсүз кабыл болот. Бул кайтаруусуз кабыл болот. Анан ушул жерде мындай бир баса белгилеп айта турган нерсе, мазлум жана жапа чеккен адам динине карабайт, улутуна карабайт. Ал ким болбосун, кандай адам болбосун, кандай ишенимде болбосун, айырмасы жок, дуасы кабыл болуп кетет. Ошондуктан Ошон үчүн алымдар жаткан экен, иттaqi da'watal mazlum wa in kana kafirun. Ооба, бул бар нерсе. Кээде биз жанагы тайкы түшүнүк менен кээде мактанып айтып калгандар бар. Маашырланып, мен бир айрыкча чет өлкөдө мусафирчуда жүргөн, башка мамлекетте иштеп, окуп жүргөн бир туугандарыбыздан угуп калабыз. Бир орусту ушинтип алдап койдум, анан бир кореецти мынтип койдум, анан мынча акча алдым эле, ошол боюнча качып кеттим, ошол боюнча коен сүрөтүн тарттым деп айткан жок. Силерге сыздатып кеттим. Сыздатып кеттим, ал таппайт эми, жок. Мына терең жаңылыштык бул. Өтө чоң жаңылыштык. Мазлум ал ким болбосун дуасы кабыл болот. Биздин балким ушул ата бабаларыбыздан илгерки сөз угуп калганбыз, ушуга баглык болсо керек балким. Жанагы орус акысын кечпейт деген сөз бар го. Мисалычы, алны акысын кечпейт деген эми бул жерде аны деле алдыба. Болбойт ал. Биз ушул мазлум десе бир ушу мусулмандар деле алдыба, калгандарын боло берет деген түшүнүк болушу мүмкүн да. Кудай сактасын. Бул Ооба. Анан бу жерде азыр адам деп дагы биз чектеп айтып атабыз. Бул жерде жан жаныбарлар дагы максат кылынган. Эгерде хадисти кененирээк ала турган болсок, жан жаныбарлар дагы зулумдук көрүшү мүмкүн. Жанагы айрыкча малга жем бербей, чөп бербей, кыйнап, иштетип, анан кийин пайгамбарыбыз алейхисалам тыйган, кайтарган жанагы окуя бар эмеспи? Төө арыктап, анан кийин келип пайгамбарыбызга чөгөлөп, көзүнөн жаш аккандыгы. Демек бул жерде ушул жаныбарлардын деле мисал үчүн дуасы кабыл болушу мүмкүн. Себеби кыямат күнү Алла Таала жанагы кайсы бир жаныбарга зулумдук кылган болсо, Кудай Таала акын алып берет. Себеби Алла Таала адилеттүү зат. Демек бардык мазлум, бардык жапа чеккендер тирүү жандыктын иши кылса бардыгын зулум чектирбеш керек экен да. Анан дагы бир маселе, дуа кабыл боло турган учур бул байнал азани вал иқама. Азан менен кооматтын ортосунда. Эң өкүнүчтүүсү, көптөгөн бир туугандарыбыз ушул учурду текке кетирип коюшат. Отуру эшикти карап, качан коомат айтат экен, убакыт аз калды деп телефон чукуп, кайра имам келет экен деп. Жок, керек болсо ушул мечиттин ичине киргенде да телефон чукулган жарандарыбыз бар да. Акыры бездикке коюп алып, WhatsApp'тарын, башкаларын, Facebook'тун ичинде турат. Сүйлөшүп аткан, утуруп моюну созуп карап аткан, качан келет экен, качан окуйт экенбиз, ошол моментти кайра пайдалана билиш керек болуп атат. Бул ошол хадисте келип атат. Адуау байнал азани вал иқамати ла юрадду. Азан менен кооматтын ортосундагы дуа кайтарылбайт дейт да. Ушундай бир мүмкүнчүлүктөрдү биз пайдаланышыбыз керек. Рахмат, Аллахым разы болсун. Анда эмесе ушул жогоруда учкул бир аз кеп болуп кетти. Дуалардын дагы биз кээде дуа кылабыз, кабыл болбой калат. Же болбосо мындайча айтканда чындап эле биздин баат кээде туура эмес дуа кылгандарыбыз болуп калышы мүмкүн. Дуанын тосулуп калуусу. Дуанын мындайча айтканда кабыл болбой калган учурлар кайсы учурлар болот? Ушуга токтолсоңуз. Туура суроо бердиңиз. Себеби кээде инсан дуа эле кылып атам, дуам кабыл болбой атат. Ошол силер айткан шарттар бизде деле бар. Аны биз деле жакшы билебиз. Ошол дуаны да бир тосуп кое турган мындай бир иштерибиз барбы, күнөөлөрүбүз барбы деген ойго түртүлүшү мүмкүн. Албетте дуаны тосуп кое турган учурлар болот. Мына бул биринчиси арамга түшүп кетүүсү. Адамдын арам жегени, арам ичкени, арам менен алектенгени, арам менен тиргелик кылган, ошо менен жан бакканы бул дуа кабыл болбойт. Кээде чоң тойлорду өткөрүп, дүңгүрөтүп, эмне той өткөрүп атасыңыз, элден бат алышым керек, бирок кайсыл акчага деген маселе козголбой койбойт. Ресторандарда той өткөрүп атат, анан ошол жерде арак турат, башкасы турат, ошол алган акчасы, тапкан акчасы, ошол короткон акчасы дагы кредитке, сутколук менен табылган акча, ошонго той өткөргөн, ошодон бата алат элем деп үмүт кылганы бул тилекке каршы дуабыздын кабыл болбошуна мындай бир жолтоо болуп коет экен да, кабыл болушуна тосулуп калат экен. Себеби пайгамбарыбыз алейхисалам айтат: "Инналлаха таййибун ла яхбалу илля таййиба". Алла Таала аруу зат, Алла Таала таза зат, тазаны гана кабыл кылат. Кудайдын улуулугуна бул туура келбейт экен да.
Ушул хадисте пайгамбарыбыз алейхисалам айтып атып, бир адамды мисал келтирип айтат да, сапардагы жүдөгөн кийимдери кир, жегени арам, ичкени арам, кийингени арам, анан кантип дуасы кабыл болсун дейт да. Ошондуктан кээде элдин мүлкүн жеп, элдин байлыгын уурдап, мамлекет казасына кол салып, андан уурдап, анан чычайып, костюм шумду кийип, галстук тагынып, анан кийин дуа кылып коюңуз деп өжүрөгөнү бул жерде кабыл алынгыс нерсе. Тескерисинче дуабыз кабыл болсун десек, анда адал тамакка сөзсүз көңүл бурушубуз керек экен, адал эмгекке. Мындан сырткары дуабыз тосулуп калышы алистиджаалу дейт, ва тарку дуа. Эмнеге дуам кабыл болбой атат деп шашылып эле, жокко дайын дареги жокко дуа кылдым эле, эмнеге кабыл болбой атат деп эле отуру ашыга бергенде дагы шариятыбыз тыйган. Бул боюнча пайгамбарыбыз алейхисаламга бир адам келип дуам кабыл болбой атат, дуам кабыл болбой атат дей бергендиктен, ошол сен утуру үмүт кылып утуруп эле дуам кабыл болот деп айта бергениң, ошол дуаң кабыл болбосуна себеп болот деп айтат да. Кабыл болбогон белгиси дейт. Шашпаш керек. Шашпаш керек. Бул боюнча айтылат эмеспи? Ошол дуа кабыл болот. Дуада 3 маселе болот экен. Же ошол дуабыз, кылган дуабыз кабыл болот, же болсо башыга келе турган бир балени Кудай Таалам алып коет, же болсо Кудай Таалам кыямат күнгө алып коет экен. Мындайча айтканда, пенде баласы эч качан дуада сызга отуруп калбайт, уттуруп койбойт. Дуа кыла беришибиз керек, кандай учур болбосун, кандай абал болбосун, дуабыз кабыл болуп атабы же жокпу, ага көңүл бурбашыбыз керек болот экен. Алла Таалам эч качан аны таштап койбойт экен да. Ошол китептерде келгендей, кыямат күнү Алла Таала дуа кылып жүргөн пендесин чакырып, мына бул өзү кабыл болбой калды окшойт деген дуаларын сообун бергиле дегенде, ушунча көп сооп берилгенде жанагы адам ушундай ойго түртүлөт дейт. Мен дуаларым баары эле кабыл болбой калган окшойт деген ойго чейин барат экен да. Ошондуктан дуада эч качан шашылбашыбыз керек, ашыкпашыбыз керек экен. Мындан сырткары дагы дуабызды тосуп кое турган нерсе иртикабул мааси, жанагы күнөөлөргө түшүп кетүүбүз. Күнөөлөрдү жасоо, күнөөлөр менен алек болуу, анан кийин о Кудайым деген бул таптакыр акылга сыйбай турган нерсе. Алла Таалам айтат: "Фазкуруни азкурукум", мени эстегиле, ошондо мен силерди эстейм. Анан кийин жанагы жакшы сөз бар, баш оорубаганын Кудай менен иши жок деп, анан сайрамда оюнуп жүрүп, анан кийин бир күн башына мүшкүл түшкөндө о жараткан Алла Таала десе кеч болуп калат да. Ошондо деле Кудайым эмеси кеңир экен. Ошондо Алла Тааланын мээрими кең, кааласа жардам берет. Көрдүңүзбү? Бул жерде айтат да, ушул аятка тафсир берген сахабанын азыратын унутуп атам, балким Ибн Аббас радиаллаху таала анху айтат, бул жердеги түшүнө турган нерсе дейт, жакшылыкта, жыргалчылыкта жаратканга шүгүр келтирип, жаратканды эстеп жүргөн адамга кыйынчылык башына күн түшкөндө Алла Таала жардам кылып сунат деп атат да. Анан кийин качан гана башына кыйын иш түшкөндө о Кудайым дей турган болсо, бул кеч болуп калат. Бул акыл жактан алып караганда деле туура эмес болуп калат. Анан дуаны дагы кабыл кылбай коюу себеби таркул важибат, жанагы Кудай Таалам парз кылган амалдарды таштап коюу, намазды таштап коюу, орозону таштап коюу, буйруктарын аткарбай коюу, тоң моюндук кылуу, мына ушулар дагы сөзсүз биздин дуабызга таасир этип коюшу мүмкүн экен. Рахмат, Аллах разы болсун. Эми жанатан бери ушул дуа жөнүндө жакшы кептер болду. Балким көрүүчүлөрүбүзгө түшүнүктүү болду, Кудай буйрса. Аллахым кабыл кылган болсун. Эми бизде айрыкча биздин мына кыргыз элибизде дагы багы дуаларды да бөлүп карайт эмеспи? Ушул боюнча да токтолсок, мисалы тескери бата деген нерселер бар бизде. Же болбосо каргыш деп коет. Биздин шариатта бул нерсеге албетте бул так каралып жооп берилген, ошол нерсеге дагы бир жооп берсеңиз иншалла. Дуа дегенде дуанын дагы түрлөрү бар, кабыл боло турган дуалар, кабыл болбой турган дуалар, туура кылынган дуалар, туура эмес дуалар, ошондой эле шариятыбыз биротоло тыюу салган дагы дуалар бар. Ошол кээ бир кайтарылган, тыюу салынган дуаларды атап өтө турган болсок, бул эң эле биринчиси жанагы ширк аралашкан дуалар. Биздин элибизде, биздин коомчулукта ушул кээ бир туугандарыбызда бар, мазар машайыктан жардам сурагандары бар, Сулайман тоодон перзент сурагандары бар, кайсы бир ташка өзүн бир жерин тийгизсе ошо бала болот экен деп, анан кийин Абшыр Сайдай айтор, ушул сыяктуу мазар машайыктан үмүт кылуу, ошолордон мерез суроо, Кудайдан эмес, жаратуучу эмес, жаралган нерседен суроо. Жаралган нерседен суроо, бул ката дуалар булар. Бул тыюу салынган суал. О касиеттүү тастар атак кылайын,
касиетиңден айланайын, мага перзент бер, мага рызкы бер, жолдорумду ач дей турган болсо, бул Кудайга кайтарылган дуа, бул мындайча айтканда шерик кошулуп калды. ширк кошулган. Ширктин элементи бар мында. Болбойт. Сурала турган жалгыз Алла Таала. Өзүнө окшогон бир макулуктан, балким өзүнөн да төмөн болгон бир макулуктан сураганы бул кабыл алынгысын десе да. Мындан сырткары тыюу салынган дуалардын түрүнө өлүм тилеп дуа кылуу. Бул жашообузда кездешип жүрөт, айрыкча өтө кыйналып кеткен учурда, оорудан улам, жанагы кыйынчылыктардан улам, турмуштук шарттардан улам кыйналып кеткен учурда ошондон көрөк жанымды алсаң болот эле, ошондон көрөк өлүп калганым жакшы эле деп дуа кылганы шариятыбыз кайтарат. Бул туура эмес, бул тагдырга каршы иш кылган болот да. Эгер ушунчалык зарылчылык болгон болсо, бул учурда мындай дуа кылсын дейт: о жараткан Алла Таалам, эгер жашоо мага жакшы боло турган болсо, анда өмүр бер. Эгерде өлүм жакшы боло турган болсо, анда менин жанымды ал десе, эми бул зарылчтан улам. Ушундай дуа кылса, ошол туура болот дейт да. Негизинен өлүмгө тилеп дуа кылган туура эмес экен. Мындан сырткары күнөөгө дуа кылганды дагы шариятыбыз кайтарган. Бул кайтарылган дуалардан, мисалы үчүн жана каргап дуа кылат эмес, баланчанын мойну үзүлүп өлсүн деп. Тескери бата деген түшүнүк менен белгилүү бизде. Авария болуп кетсин деп, ичи жарылып өлсүн. Кудай сактасын, бакчылардын немеси, өлүмгө бата кылып коюптур дешип, тескерисинче мен паланын жолун байлап коюптур, мынтип коюптур, ошого барып дуа кылдырып келдим деп. Эң туура. Ошол байлатып койдум, бактысын байладым, жолун байладым, иш жолдорун байлап койдум. Бул дуа кайтарылган дуа. Кайтарылган эле тим болбосун, балким күнөө дуа да болсун. Негизи Кудайым кабыл деле кылбайт. Алар өзү Кудайга тескери бакчылык кылып, өздөрү ширк кылып отурса, аны Кудайым так кабыл кылбайт. Бирок негизи андан да тосулган экен. Тосулган дуалар. Мындан сырткары дагы күнөө болгон дуалар десек дагы туура болот экен. Бул жанагы тууганды катышты үзүү үчүн кылынган дуа дагы. Жараткан Алла Таалам, баланчам менен арамы ачык кылып кой деп ушинтип дуа кылган болсо, бул дагы ошол кайтарылган дуа. Же аялы турмуш жубайлардын ортосунда түшүнбөстөр келип чыгып, анан жетекке жеткенде айрыкча аялдар эмоционалдуу калк болгондуктан, назик калк болгондуктан ошол күйөөсүнө каршы журатканым ушу ажырата көр, Кудай Таала мени ажырата көр ушундан. Эми залым болсо, бул башка маселе. Залым болсо күйөөсү. Анан жөнү жок эле кайсарланып, ушундай бир арабызды ачык кылып кой деп дуа кылганы шариятыбыз туура көрбөйт экен. Ошондой эле дуадагы бир каталар жанагы тажрыйба үчүн кылынган дуаны дагы шариятыбыз кайтарган. Бир дуа кылып көрөйүн, Кудайым кабыл кылабы же жокпу десе, бул дагы кайтарылган дуаларда. Жогоруда айтып өттүк, бул бекем мишени менен дуа кылыш керек экен да. Анан ошондой эле ал-мубалагату фи рафис саути бид-дуа, жанагы дуа кылып атканда үнүн болушунча кыйкырып, өкүрүп, бакырып, себеби Кур'ан аятына каршы келип атпайбы? Жанагы акырын дуа кыла, жашырын дуа кыла. Керек болсо биз Фатихадан кийин да аминди ушул аяттын негизинде ушул аяттын негизинде биз жашырын кылабыз да. Ошондуктан ушул нерсеге мындан сырткары жогоруда сиз айтып өттүңүз, балдарына каршы, өзүнө каршы, мал мүлкүнө каршы өлүп калсын илайым, жок болуп кетсин, паланча кедей болуп кетсин, иши банкротко учурасын деп мындай кошунасына кылган дуалар мисалы. Бул кайтарылган дуалар. Тескерисинче дуа кылганы менен күнөөгө дагы, чоң күнөөгө дагы кабыл калышы мүмкүн да, мына ушулар. Рахмат, Аллахым ыраазы болсун. Анда бизге жеткен дагы ушул убакыт аяктап калды. Акырында ушул дуанын жол жоболору дейбиз, мындай айтканда адептерине бир аз токтолуп кетсеңиз, анан эфир жыйын. Дуанын адептерине албетте көңүл бурушубуз керек болот. Эгерде дуабыз кабыл болсун десек, бул даараттуу болгон жакшыраак. Эми бул даарасы кылынган дуа кабыл болбойбу деген түшүнүк кетпеш керек. Даарат болсо жакшы болот, кабыл болушуна жакын деген сөз. Анан ошондой эле кыбыланы баштан дуа кылсак, бул жакшы нерсе. Алла Таала ыйык кылып койгон, улук кылып койгон жакты карап дуа кылсак, ошол кабыл болушу жакын. Ошондой эле тадарру дуа кылганда мына бир жалдырап, мөгдүрөп, мөгдөп, ушундай бир бечара абалда дуа кылсак, бул да ошо дуанын адептерине кирет. Мындан сырткары дуабызда эң жакшы сөздөрдү кошсок, Алла Тааланын о райымдуулардын райымдуусу, о мээримдүүлөрдүн мээримдүүсү, о жоомарт Аллахым, о берешен Аллахым деп ушундай бир өтө бир көркөм сөздөрдү кошсок. Мындан сырткары дуа кылуудан мурда жанагы тооба кылып, астагфируллах ва туб илейх. Себеби жанагы биздин күнөөлөрүбүз жогоруда айттык го, дуабыз тосуп коюшу мүмкүн да.
дуа кылаардан мурда дуанын башында астагфируллах, жараткан күнөөм кечир, тобом кабыл кыл деп туруп, андан кийин дуага кезек берсе, дуага кол ачса, ошол дуа кабыл болушуна жакын. Мындан сырткары тавассул деген маселе бар. Жанагы Алла Тааланын 99 ысымын, тавассул, ошону дуа. Себеби бул боюнча хадис келет. Хадисте астагфируллах аят бар, Араф сүрөсүнүн 180-аятында, "Валиллахи асмаул хусна", Алла Тааланын көркөм ысымдары бар, ошону кошуп дуа кылгыла деген аят бар. Мындан сырткары өзүнүн амалдарын, жакшы амалдарын ортого коюп, мына айрыкча Рамазандын берекети менен Кудайым кабыл кыл, Куранын шарафаты менен Кудай Таалам кабыл кыл десе, бул дагы ошол дуаны кабыл болушуна жакын экен. Ошондой эле жана дуа кылгандан кийин амин, амин деп ушундай бир кылганыбыз дагы дуанын адептерине. Анан кийин акыркысы бул жерде дагы келип атат, ошол үмүтсүз болбой, иншалла дуам кабыл болду деп ушундай бир тыянакка келсе, иншалла дуасы кабыл болот деп атат да. Тавассул деп калдыңыз да, мына ушул жерден дагы бир кошумча айта кете турган нерсе, бизде мисалы тавассул дегенде айрыкча биздин мына матурид акыйдасында, Ханафи мазхабында коркпостон кенен мындай айтсак болот. Кээде ушул дуаны ушул бир гана Кудайдын гана өзүнөн сураш керек деген түшүнүк бар да. Керек болсо ушул мындай биздин кадыр бактуу, такыба, улуу заттарыбыз бар да, азыркы учурда деле алымдарыбыз бар. Ошолордон дуа алып берүү, ошолордун урматына десе деле мындайча айтканда, урматына өздөрүнүн эмес, урматына десе биздин шарият уруксат берет. Бирок кээ бир адамдар мындай чычалап эле ушул нерсени айтса, сен ушуну коштуң. Жок, ал динибизде деле ачык эле турган нерсе. Керек болсо ушул дуаны Умар радиаллаху анху деле жан суроо дуасында кеңири кездешкен. Тавассул дегенде иши кылса, алымдарыбыз дагы кеңири неме кылсак болот экен, дуага, ошолордун дуа алып берүүчү, ошолордун урматына деп. Анда эмесе, урматтуу көрүүчүлөр, убактыбыздын соңуна жетип келгенине байланыштуу кийинки көрүшкөнгө чейин саламатта болуңуздар. Аллах Таала тынчтык, амандык, берекесин берген болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.